Ассаламу алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, кутмандуу кечиңиздер менен! 26 декабрь 2022 жыл, Бишкек шаары, кечки курстарды көргөзүп өтөбүз. Транскредит банк, саат 18тен 41 мүнөт өттү, 26, 12 ай. Бул жерде доллар 85 сом 50 тыйын, евро 91 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 23 тыйын. Финанс кредит банк. Бул обменкада доллар 85 сом 73 тыйын, евро 92 сом, рубль 1 сом 23 тыйын. Саат 18тен 33 мүнөт өттү. Банк, доллар 85 сом 73 тыйын, евро 92 сом, рубль 1 сом 22 тыйын, тенге 0,12 тыйын, юань 10 сом 50 тыйын. Достор, Бакай банк. Манистрем, доллар 86 сом, евро 91 сом 70 тыйын, рубль 1 246, фунт 101 сом. Рубль ушул жерде эң жогору болуп турат. Көпчүлүк бир туугандар катталбай көрөт, жок дегенде лайк басып коюңуздар, туугандар. Мурас, доллар 86 сом, евро 92 сом, рубль 1 сом 24 тыйын. Партнердо доллар 86 сом, евро 91 сом 70 тыйын, рубль 1 сом 24 жарым тыйын. Кечки курстар ушундай, эртең менен саат 9да алмашышат. Инвест, достор, бул жерде доллар 86 сом, евро 92 сом, рубль 1 246, лира 4 сом 30 тыйын. Бишкек петролиум, 95 63 сом 90 тыйын, 92 57 сом 90 тыйын, солярка 74 сом 40 тыйын. Мына ушундай бензиндин баалары, 26 декабрь. Газ 26 сом 90 тыйын. Горький, Матросова көчөлөрүнүн кесилишиндеги май куюучу жай. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен автор каналы Данияр болду. Ой пикирлерди комментарийге калтырып, каналда жаңы болуп жатсаңыз, видеого лайк басып, биздин каналга сөзсүз түрдө катталып кетиңиз. Ошондо өз убагында көрүп турасыздар курс валюттарды.